Биринчи күнү чогулганда эле 5070 сом акча чогултуп бердик эле. Азыр мына жылкы болуп чогулткандан сырткары бир беш жолу базарга бардык да, анын бирөө жума намазга Көк Жаңгакка. Ошондо төрт жолу базарга барганыбыз, Көк Жаңгакка жума мечитке барганыбыз, анан мобу северныйдыкылар 25пи, 27би жылкылар чогултту да. Ошол акчаны мына азыр мына предварительный итог кылып чыгарып берип кое берели. Анан анча мынча бербегендер, жарым жартылай бергендер дагы берген, дагы толуктап дагы берип коебуз. Ошондо азыр мына, кудай кааласа, мына, Жылдыз, 100, 200, Жылдыз, келсең бияка. Мына 300 000, санадык го 100дөн. Мына 300 000, 320, 330, мына 340, 350, мына 12 690, 362 690 сом, 362 690 сом өткүзүп атабыз, кудай кааласа. Мына бул эми, кудай кааласа, эмебиздин башталышы эле деп кое берели, ынтымагыбыздын. Эми мындан ары дагы азыр отуруп сүйлөшөбүз, кандай кылабыз дагы. Бул ошондо примерно 2 миллион сом.